Жыл сайын 5-мартта Кыргызстанда улуттук баш кийим ак калпактын урматына ак калпак күнү белгиленет. Бул күндү белгилөөнүн инициатору катары режиссер Рысбек Чабиров болгон. Анын сөзү боюнча ак калпак улуттук символ катары кийинки муундар тарабынан унутта калбаш керек. Ошондуктан ал өзүнүн байрамдык дастаны болуш керек деген ойлорду билдирген. 2016-жылы официалдуу статуска ээ болгон. Ак калпак байыртадан эле кыргыз эркектеринин баш кийими, ата-бабаларыбыздын мурасы катары саналып, өзүнө терең философияны камтыган. Формасы, ой-мечимелери өзгөрбөстөн муундан муунга өтүп келген. Калпак аркылуу кыргыздар адамдын жашын, коомдук абалын билишкен. Калпакты ардактуу, кадырлуу адамдарга белекке беришкен. Ак калпак тоолордун жана тазалыктын символу. Анын формасы Кыргызстандын ак кар, көк муз баскан тоо чокуларын элестетет. Кыргыздардын манас эпосунда да кыргыздар калпагы башынан түшпөгөн эл деп аташкан. Калпакка болгон мамиле кыргыздарды өзгөчө десек болот. Кыргыз өз калпагын сатпайт, бирөөгө бербейт, бир гана мурас катары берет. Калпакты өңөтүүсү боюнча ажыратышкан. Кыргыз эл баласы бойго жетеликте жашыл калпак кийген, бойго жеткенде кыйыусу кызыл түстүү калпак кийген. Эр жигит кыз алып турмуш улагында кыйыусу кара калпак кийишкен. Эр жигит кадыры көтөрүлүп, калк башында турууга күчү жетсе, ак калпак кийишкен. Манаптар, айыл башчылар деги эле бийликте турган адамдар жөнөкөй элден айырмаланып төбөсү бийик ак калпак кийишкен. Ак калпакка жүгөрүлгөн элесе ак калпакты алтынга да алмашпам. Бул Кыргыздын эң бир ыйык белгиси. Ызгар шамал урса дагы ашынган, ак калпакты учурбагын башыңнан. Бул ак калпак ыроолонгон теңирден, көкүрөккө түйүп алгын жашыңдан. Чен элдерге ызаат менен ийилип, сый-сыпатын, сый-корлугун билгизип, ата-бабам аздек деген калпакты өзгөгө да белек кылат кийгизип. Мындан башка белек жокпу аларга, көңүлүн таап көкөлөтүп саларга. Сөзсүз эле баш кийимди берүүбү, эмне үчүн муну албайбыз капарга. Касиеттүү ала тоону жердеген, кыргыз эли баш кийимин эч бербеген. Эскиргенин тепселетип таштабай, өрттөп салган касиеттүү эл деген. Кыргыздын белгиси тили менен билинет, башкалардан өзгөчө башына калпак кийинет. Калпагы тили болбосо ким экенин ким билет. Ошон үчүн калпактын кадырын жакшы билели. Манас кийген ак калпак мааниси менен киелик. Көрүнгөн жерге таштабай, көркү менен киелик. Баш кийим улук экенин көкүрөккө түйөлүк.